Салам достор. Мына биздин подписчиктерден мындай синий светте шуба барбы деп келип түштү эле. Сиздерге да көрсөтөйүн дедим. Мындай шубалар бар. Бул кусок-кусок кетпейт. Бул цельный кеткен писец. Ар кандай свети бар. 5 свети бар. Анан бунун баасы $380 болгон эле баалары. Анан арзаныраак десеңер мындай бул дагы писец, воротниги 2 писец кеткен мордасы менен, мунун баасы 20,000 сом. Кыздарга сонун жарашат. Бунун расцветкалары коричневый, кара, кайсы цвет бар дагы? Серый. 5 расцветка. 5 расцветкасы бар экен. Заказ кылсаңар болот. Шаар ичине бесплатная доставка. Бизде акысыз жеткизип беребиз. WhatsApp